Bir adam жаш жигит үйлөнөмүн деп 99 адам менен кеңеш көрөт экен. Кеңеш көрүп, акыры кеч түндө жатып 99 пикирлүү адам да энди бул. Эки түрлүү келет негизи бул. Мурда дагы айткан болушум керек бул сабакты. Хикаяны эки түрлүү келет да. Бул жигит 90 түрлүү, 99 түрлүү болуп жатыштан мурда эртең Кудай ичем, Аллахым сага касам ичем. Жүзүнчү адам жолунан ким болсо ошо менен насатташамын дагы анан ошо эмне десе болот ошо. Эмне кыт десе ошону айтканды кыламын дейт экен. Таң атты таңда жолго чыкса, чыкса бир жашы өткөн киши камыштардын таяктарын кесип алып, минип алып, чө чө деп эшек эшек ойноп жүргөнүн көрөт экен. Жаш балдар ойноп жүргөнүн көрөт экен. Жакындап келип эми Кудайга касам ичип койгон, ошондон сураш керек жаш баланы. Оолор өтө кичине. Ата мага бир насаат берип койсоңуз. Эмне насаат? Үйлөнөйүн деп атам, кандай кызга үйлөнүшүм керек? Биринчисиге үйлөнсөң жакшы, экинчисиге зыяндуу, үчүнчүсүгө белгисиз дейт. Ойно ойноп кетип калат анан баягы киши. Бул ойлонуп туруп калат. Мындай сөз мындан чыкты, бул башкача адам окшойт. Брайынчы аркасынан деп аркасына келип мындай түшүнүк мааниси менен жакшыраак айтсаңыз мен түшүнбөй калдым эмне деп атасыз десе биринчи жакшы дегеним ал турмушка чек элек кыз сахабет өзүн арнайт. Экинчиси зыяндуу дегеним турмушка чыккан балалуу болгон мурдагы күйөөсүн ойлой берет жарымы сенде болуп жарымы мурдагы күйөөсүндө болуп айтор сага анча көңүл бурбайт ал сага зыяндуу. Үчүнчүсү белгисиз дегеним аялга турмушка чыккан ал аял бирок балалуу болгон эмес. Ал сен үчүн эмес. Эң жакшысы ошол биринчиси үйлөнгөнүң жакшы дейт экен. Ойношту баштайт экен. Сокол сиз мынча ойноп жаш балдар сыяктуу жүрөсүз. Көрүнүшүңүздөн илимдүү билимдүү окшойсуз. Азыр казылыкка шайлоо болуп мени сайлайбыз деп жатат. Өзүм акмакка салбасам булар мени казы кылып коюшу мүмкүн. Казылып болсоң арам алып коюшу мүмкүн, пара алып коюшу мүмкүн, жеп коюшу мүмкүн. Туура эмес фото берип акыретте атуу өтө кыйын болот. Мен ошол казылыктан качыш үчүн ушундай өзүмдү абалга салып атам дейт экен да. Кээ бир жаш балдар бар. Кээ бир чоң кишилер бар, жаш балдар сыяктуу жаш балдар менен ойноп жүрөт. Алардын ичинде эмне барлыгын билбейбиз. Албетте урматым, сонун бир тууганым.